Салам, кыздар! Азыр деген биз регистрация кылганды үйрөнөбүз. Мынакей, бул жактан өзүбүздүн кабинетибизге киребиз. Кабинетке кирип, человечекти басабыз. Анан мына бул силердин кабинетиңер, главный эме страницасы. Бул жактан силер «Регистрация» дегенди басасыңар. Анан мынакей, ушинтип чыгат. Ушундай ар бир, көрдүңөрбү, «Фамилия» деген жакта жылдызчалар турат, ошолорду обязательно толтуруш керек. Бул жака фамилиясын жазабыз. Своим каждый миг безбоязненно против течения плыви, пробуй новое, светлое, помни, что здесь все зависит от нас самих, все зависит от нас самих, ничего в мире нет. Мынакей, фамилия, имясы обязательно экен, отчествосу не обязательно. Ошондуктан баарын толтуруп коебуз, отчествосу бар болсо. Анан бул жака дата рождениясын жазабыз. Что не подвластно было нам. Дата рождениясын жазып туруп, дальше кетебиз. Пол мужской, женский, женский деп тандайбыз. Бул жака телефон номерин жазабыз. Кайсы мамлекет болсо, ошону тандайбыз. Мынакей, Кыргызстандын коду чыгып калат. Анан дальше уже нолу жок эле улантып кетебиз, нолду жазбайбыз. Силы кончаются, помни, что здесь 817 все зависит от нас самих. 829. Дальше кеттик. Булардын баарын толтурбайбыз. Домашний телефон, рабочий телефон деген кереги жок. Эмайлды обязательно толтурабыз. Эмайлды толтурмайынча болбойт. Эмайлды жазабыз. Эгерде телефон номерине СМСка барбаса, пароль менен логин эмайл почтага обязательно барат. Ошондуктан эмайл почтаны туура жазгыла. Анан бул жактан кайсыгы страна экен, ошону тандайбыз. Кыргызстан, Бишкек. Дагы бир жолу Бишкек болду. Так, улицаны деле, көчөнү деле не обязательно, үйдүн номерин деле оюңардан чыгарып койсоңор болот. Анан дальше «Кодовое слово» дегенге атын жазып койсоңор болот кайра. Все зависит от нас, ничего Всё. в мире нет такого. Мынтип туруп «Сохранить» кылып коесуңар. Все зависит от нас самих. Анан бир сыйра текшересиңер баарын. Эгерде туура эмес болсо, кайра назад барып оңдоп койсоңор болот. Анан бул жактан текшересиңер баарын. Баары туура жазылса, телефон номери, эмайл почтасын текшересиңер. Анан уже «Сохранитьти» бассаңар, уже кызыңар регистрация болот. Мынакей, кызыңарга азыр болсо эме кетти, пароль менен логин кетти. Кызыңардан алты сандуу кодду сурап, ушул жака жазышыңар керек обязательно. Болду. Анан ушинтип бияка жазып болгондон кийин регистрацияңар аяктайт.